11 000, 11 000 балл. Ассалому алейкум, достор! 4-декабрь бүгүн, достор, Пригородный мал базарындабыз. Эртең менен базар башталды. Мына караңыздар, бир экөө алынгандарды тартып коелук, достор. Эми кандай болуп атат базар? Бүгүн көчөдө соода башталды. Канча болду? Канчадан? Иә. 16 деп атам. 16. Канча тиш бул? Иә. Төрттө тууду да. Төрттө тууду. Базарга эми кирип атат. Оны сурап коеюнчу. Канча болду, эже, бул? Алдыңызбы? Не знаю дейт. Чөп чыгып калыптыр го, чөп көргөзөбүз депти. Чөп канча экен? Беде. 450. А болчу саман. Саман чөп аралаш экен, а? Бул 300 экен. Бүгүн 4 декабрь болду, достор, 4. Базардын ичине киребиз. Кочкор, кой, козу баарын чекеден тартып көргөзөбүз, достор. Видео тартса, видео жакса, лайк басып, суроолор комментарийде калтырыңыздар. Шеф, бул канча болду экен? Алындыбы? Жок, 40 000 сурап атасыздар, а? 40 000 сурап атыптыр. Ассалому алейкум. Канчадан сурап атасыздар? Анда 20 000, 13 000. Бул 20 000, а? Бул кара 13 000бе? О, мероносторчу, козу окшойт да булар, а? 6,5дан. 6,5дан сурап атасыздар, э? Баасы билинбейт. Сатылганда билинет да. Сатылганда билинет. Ассалому алейкум. Буудай канча экен, буудай? 26 сом. Арпачы? Арпа канча экен? 24. А жүгөрүчү? 23. Бул аралашчы, аралаш? 26. 26. Жакшы. Өтүп келейинчи. Я канча болду эчки, брат? Эчки 4,5. 4,5? Улак. Улак экен, а? 4,5. Байга канча болду экен бул? Я. 9300, а? Эркек бургачыбы? Эркек 9300 алды. Азыр жолдогу эле койлорду тартып атабыз, мына караңыздар. Алынгандар. Кирип атат. Кирип атат. Базар ичи биякта. Эми киребиз, достор. Байка, алдыңызбы козуну? Жок, сатып атам. Семиз экен, канча сурап атасыз? 15. 15. 15. Байка, канча болду кой? 13 000. 12 500 калды. Жакшы. 12 500. Алдыңызбы? Сизчи, байка? Бул да сатылат, а? Сатылат дейт. Буякта кара, булар козулар. Кызыл козулар. Ассалому алейкум. Канчадан, шеф, бар? Я. 15тен. Кочкор бургачы бар. Бургачы. Канча айлыктар? Я. Башка дагы чөп бар экен, аларды да көргөзөйүк. Бул Пригородныйда чөп көп го. Чөп канчадан болуп атат экен? Так, бул табигый чөп, тоодун чөбү. Чөп канча экен? 400дөн экен бул. Российский номер. Чөп. Жака чөп кирчү эмес эле. Чөп пайда болуп калыптыр. Бул беде экен, тигиниси дагы беде. Табигый чөптү 400 дейт. Бедени канча дейт экен? Мына жакта го. О, беде канча экен, беде? Беде дагы 400. Беде дагы 400, мына, достор. Могу номерге чаласыздар. Беде дагы 400. Салам алейкум. Алдыңыздар буларды? Жок. Я, байке. Бир адам болду. Баары кочкор, э? Мынакей, 20 миңден алынган кочкор. Беш баш. Семиз семиз кочкорлор экен. 20 миң. Булар эмне болду экен? Чорба койлор. Салам алейкум. Алдыңыздарбы? Канчадан болду экен? Я. 6800дөн. Мондай болгон чарба койлор. Жок, только малды тартам. Булар бакканга да, байке. Кармаганга мына. Чарба койлор экен. 6800дөн. Жакшы, арзан алыныптыр. Мондай болгондо. Тикенек басып калыптыр да, кой тикен. Ассалому алейкум. Кочкорлор канчадан, шеф? 28. 28ден. Булар канча тиштер булар? Мынау козу, бул эки тиш, бул төрт тиш. Ол төрт тиш экен. Бул ала козу. Бул кара эки тиш, а? Эки тиш. Үчөө тең 28ден. Базар баа бердиби? Жок, азыр келди. Азыр келдиңиздер. Жакшы. Эчкилер. Эчкилер канчадан экен? Ар кандай экен? Канчадан сурадык? Алейкум ассалам. О, канча сурадасыздар буга? 8. 8000. О, улакачы? 4500. Сурап атасыздар, түшөсүздөр да буга? 4кө берем болот. 4кө берем дейт. О, серке эмеспи? Болбойт дейт. Жакшы. Козулар. Канча экен? Ассалому алейкум. Кимдики бул? Кайсы канал? Базар аламы. Телефон турат. Телефондо сүйлөшүп атат эле. Мешайт этпей. Кайсысы алынды? Ассалому алейкум. Эми келдиңиздерби? Так, мына арашан койлор. Улактар. Мордаларын караңыздар. Саласызбы? Канчадан булар? 35тен, 25тен, 30дан. Кайсысы 35, 30? 35, 35, 25, 30. О, 25тиктер канча тиштер булар? Эки тиштер. Эки тиштиктер, э? Быйыл биринчи тур болуп жаңы кошулду. Жаңы кошулду дейт кочкорлор. Булар 25тен. О, 35тик канча тиш бул? Алты тиш. Бул 6 тиш. Булчу? Алты тиш. Бул дагы 6 тиш, э? Кулактары узун узун экен. Номер калтырып коелу, үйдө да бар. О, 0500 0500 650 650 999. 999. Шеф, канча болду булар? Алынды булар. Канчадан? 13. 13 миң. Ургачы, эркек? Кочкор, козу кочкорлор 13 миң. Азыркы номерге чалыңыздар, үйдө дагы бар дейт, мындай болгон арашандар. Ургач козулар бар да, токтулар бар экен. Чала бересиздер десе. Экөө 18,5 болду. Экөө 18 500 болду. Козу кочкор булар. Козулар канчадан сурап атасыздар? 7,5дан. 7500. А бул койчу кой? 9000. Канча болду, шеф, козулар? 7. 7000ден. Булчу канча болду? Я. Бул да жети. Эркек ургачысын сурай албаган. Канча болду, байка, козулар? 25 болду. Экөө 25. Бири кочкор, бири Кочкор. Бирөө ургачы, бирөө эркек. Экөө 25 000. Болду. Оорууну бастыңбы? Бастым. Кочкор. Дизайн окшойт. Мына базардын оозу, еще базарча кире элек. Эчки канча экен, байке? Эчки арзан эле, 6500. 6500. Бул жанагы двойной, э? Знаменский эчки. 6500 дейт. Номерин сурап алдым. Ой, теге алыңан жак карайык. Өзбекстанга тартып атат, достор. Өзбекстан через Жалал Абад кетип атат. Койлорду семизди. Кочкор. Достор, кочкорду көп тартасың дейсиңер. Кочкор кетип аткан үчүн, сураган үчүн, ошол үчүн тартып көрбөдүм. Силер аны туура түшүнүңүздөр. Козу кочкорлор канчадан булар? Кайсы? Козу кочкорлор. Халкы 15тен үчөө. Мынау 12. 15 миң. О, бирөө 12 миң. 12 сурап атам. Э, түшүрүп берем жакшы эле. Түшүрүп берем дейт мына братан. Соода болуп атабы азыр? Соода болуп атат. Мына муну бербей атат. Мына киши урушуп койгулачы. Урушуп койгулачы, мына 6,5 берсем бербей атат. Сиз канча сурап атасыз? 8ге берип атам. 8ге. Урушуп койчу. Бериңиз эртең мененки баа. Жок, уруша бер катты. 7,5 берсе берем. Э, 6,5 жакшы да. Жок. 6,5 берип атат. Бул канча айлык козу бул? Я. Бесине чыгып калды. 5-6 айда. Бул 6 ай болду да. Ургачы эркекпи? Ургачы. Кайсы канал? Базар аламы. Я Ургачы дейт. 6,5га кеттиби мына? Бар бар 8000 экен. деп сурап атат. Жок, 7,5. 7,5 деп. Мына жөн. Мына караңыздар да. Жок, Бул алындыбы, эке? Сатылат. Аксакал, канча сурап атасыз? Бар ишинде жолдойт. Канча сурап атасыз негизи? 20 деп атам. 20 000. Эми түшөсүз да. Түшөм да, мына 10 000 дейм да. Жаңы бирөө Жакшы, базарда. 10 000 деп. Базарда эми. Береби? Жакшы. Жакшы сатыңыз. Пробка, пробка. Базарга эми кирип атат. Я, таксырлар, козулар канчадан болду булар? 8,5. 8,5? 8,5. Я. 8,5. Кичине кымбатыраак да бул, э? Бул кочкор канча болду? 30 000. Канча тиш экен бул? Төрт тиш кош, эки тиш. Төрт тиш. Жакшы. А могу козуларчы, козул койлор. Кимдики булар? А? Алар кимдики? Атты эмес экен мына. Козулуу койлор турат бакта. Бул жерде кой болуп калган. Жатып алып тур. 30 000дик кочкор мына. Төрт тиш. Бул козулар эркек бекен, ургаачы экен? Эркек. Жакшы. Я. 9000ден. Что-то койдун баасы көтөрүлүп тур бүгүн. 9. Булар эркек, ургачы? Баары эркек, э? Козу кочкорлор. Канча айлыктар булар? 6 айлык, 5 айлыгы бар, 7 айлыкка чейин. 6 айлык, 5 айлык, 7 айлык. Козу кочкорлор. 2000. Şey, айтчы, машинасын алчы мына. Келе калып турмун эми азыр алам деп койлу. Бул сары кой козу жанагы ургаачы. 7300. Баары нормально экен. 7300 ургачы. Так, дагы кайсыларын сурасам? Эчки турат. Ассалому алейкум, ака. Бул эчки канча экен? 10 деп атам. 10 000. Бул породасы кандай, кулактар шалпай? Нубийский менен чалыштырсың. 15ке чалыш, э? Жакшы. А текелерчи, серкелер? Текелер 13төн. 13 000. Соода болот. Мынакадан соода болуп атат. 386-маршрут. Ошол маршрутка келет бир эле. Мраморный, Бишкек. Эки карар бер. Бер. Тартышыр өзүң да. Козулар канчадан булар? 20дан. Өзүң да тарт, 20дан да бар. Эркек, ургачы? Эркектер. Кочкор, тартчы өзүң. Бул каралары да ошондойбу? Бир тутам, эки тартпачы бар. Эки болсун. Эки болсун. Бүгүн баа кандай бүгүн баа? Көтөрүлгөн, э? Арзан. Арзан. Ушуларды 18 миңден берип атыр. 18 миң? 18 миңден берип атыр дейт мына. Козу кочкорлор. Канча айлыктар дедиңиз? 7-8. 7-8 айлык козу кочкор. О, сарылар жакшы экен. Бактары дагы. Дагы барбы, жокпу? Башка жок, э? Жакшы. Бул козулуу кой канча экен? 18 миң. Козулуу кой сурап эле, козулуу кой дагы чыкты. Достор, биринчи видеону аяктайбыз. Чай ичип алайык. Чай ичип туруп, анан кийин баштайбыз видео. Сразу лайкты басыңыздар. Шашлыкка келиңиздер мына. Шашлык канчадан? Шашлыктар, кебаптар 70 сомдон, кусковойлар 100 сомдон. Кебаптар 70 сом. Ол кусковой 100 сомдон. Даяр, келгиле. Мына күтөйүк. Жегендин көңүлүн ачат, жебегендин оозун ачат. Жегендин көңүлүн ачат, жебегендин оозун ачат экен. Силекей куйлар. Шашлык сочный, вес точный, хозяин вообще мощный. Шашлык сочный, вес мощный. Хозяин вообще лучше деп.